Ажырашып келген кызды үйгө батыруу. Мындай дегенибиз, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир жолу айтып калды: «Мен силерге эң мыкты, эң абзел садаканы айтайынбы?» — деди. Эгерде бирөөңөрдүн кызыңар ажырашып үйүнө келип калса, башка бара турган жери жок болсо, аны үйгө батырып, ага берген, сарптаганың ушу садаканын эң абзели болот деди да. Эми ушул өзүбүз да, балдарыбыз да, эч ким ажырабасын, туугандар. Бирок кээде тагдырда ушундай да болуп калат экен, пейилдери келишпей калабы, кандай болуп калбасын, ажырашкан учурда ушундай болуп калса, оор көтөрбөй, кайра келе турган болсо үйгө, ошол сиздин кызыңыз ошол үйдө чоңойгон. Эми турмуш ушундай тагдыр болуп калды, кайра келип калды, ошого дагы неме болбостон сарптаган, бул эң абзел садака.